Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунан брифинг баштап жатабыз. Учурдагы эпидемиологиялык абал жөнүндө Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо жана социалдык өнүгүү министринин орун басары Жалалидин Мамаюсупович Рахматуллаев маалымат бермекчи. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации расскажет заместитель министра здравоохранения и социального развития Рахматуллаев Жалалидин Мамаюсупович. Пожалуйста, вам слово. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Бүгүнкү 8-июлга карата Кыргызстандагы COVID-19 боюнча статистикалык маалымат менен тааныштырып кеткенге уруксат этиңиздер. Акыркы бир сутка ичинде республика боюнча лаборатордук жана клиникалык эпидемиологиялык тасталган COVID-19 илдетин сакайып, үйлөрүнө чыгарылган жарандардын саны 757-ни түздү. Анын ичинде Бишкек шаарында 401, Ош шаарында 79, Чүй облусунда 101, Ош облусунда 44, Талас облусунда 8, Нарын облусунда 10, Ысык-Көл облусунда 15, Жалал Абад облусунда 74 жана Баткен облусунда 25. Жалпы пандемия башталгандан бери айыккандардын саны 115.513 бейтапты түздү. Бул ооругандардын ичинен 85,1% эсептелет. 2021 жылдын 8-июлуна карата жалпы республика боюнча бир сутка ичинде лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинин 1238 катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 693, Ош шаарында 67, Чүй облусунда 151, Ош облусунда 82, Талас облусунда 15, Нарын облусунда 17, Ысык-Көл облусунда 38, Жалал Абад облусунда 86 жана Баткен облусунда 89. Жалпы катталган учурлардын саны 135.739 учур. Анын ичинде лаборатордук тастыкталганы 87.591, клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 48.148. Оорунун жайылтуу көрсөткүчү же репродуктивдүү саны жугуштуулугу бүгүнкү күнгө 1,1 түздү. Лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын региондорго бөлүнгөндө 1194 лабораториялык тасталган болду. Клиника эпидемиологиялык тасталганы 44 учур. Акыркы бир суткада 9299 ПЦР изилдөө жүргүзүлдү. Бүгүнкү күндө республика боюнча стационардык дарыланууда жалпы 4525 бейтап, ал эми амбулатордук дарыланууда 12506 бейтап бар. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны төмөнкүчө. Бишкек шаарында 1984, Ош шаарында 223, Чүй облусунда 851, Ош облусунда 402, Талас облусунда 51, Нарын облусунда 93, Ысык-Көл облусунда 355, Жалал Абад облусунда 368 жана Баткен облусунда 198. Стационарда дарыланып жаткан 4525 бейтаптардын ичинен 76-сы же болбосо 1,6% канааттандыралык абалда, 2970 же болбосо 65,6% орто оорлукта, 1293 бейтап же болбосо 28,5% оор абалда жана ошондой эле 186 бейтап же болбосо 4,1% өтө оор абалда. Лаборатордук тастыкталган жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен амбулатордук үй шартында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 7729, Ош шаарында 772, Чүй облусунда 1232, Ош облусунда 700, Талас облусунда 150, Нарын облусунда 101, Ысык-Көл облусунда 114, Жалал Абад облусунда 828 жана Баткен облусунда 880 бейтап бар. Тилекке каршы ооругандардын арасынан каза болгон учурларда катталууда. Бүгүнкү күнгө COVID-19 илдетинен каза болгондордун учуру 10 түздү.
лаборатордук тасталган COVID-19 4 учур. Анын ичинде Бишкекте клиника эпидемиологик тасталган COVID-19 6 учур, Бишкек шаарында 2, Чүй облусунда 3, Ысык-Көл облусунда 1. Республика боюнча жалпы каза болгондордун саны 2073 кишини түздү. Анын ичинде лаборатордук тасталганы 799, клиника эпидемиологик тасталганы 1274. Bir сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган 50 медицина кызматкери катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 20, Баткенде 9, Жалал-Абадта 8, Ысык-Көлдө 3, Ош облусунда 6, Чүй облусунда 4. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлери арасында 5732 учур катталды. Алардын ичинен bir суткада стационардан 7 медицина кызматкери айыгып чыкты. Жалпысынан республика үй карантинден 16 медицина кызматкери айыгып чыгышты. Жалпы республика боюнча 5055 медицина кызматкери айыгып чыкты. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар, өзүңүздөргө белгилүү, быйылкы жылга медицина тармагы бир топ COVID-19 жакшы даярданды десек болот. Азыркы күндө республика боюнча 77 стационарда коронавируска каршы керебеттер ачылып, дарыгерлерибиз, медайымдарыбыз иштешип жатат. Бүгүнкү күндө жалпысынан 5856 орун каралган. Анын ичинде интенсивдүү терапия бөлмөлөрү 455. Бишкек шаарында 2152 койка орун каралган. Анын ичинде интенсивдүү терапия бөлмөлөрү 163. Акыркы мезгилде ар 2 саатта койка орундар фондуна мониторинг жүргүзүлөт, электрондук базага маалымат берилет, такай көзөмөл жүргүзүлүүдө. Ошондой эле республиканын саламаттык сактоо уюмдарынын маалыматы боюнча 30-июна карата дары каражаттарынын кору жетиштүү, жалпы суммасы 317,17 миллион сомду түздү. Анын ичинде Баткен облусунда 29,5 миллион сом, Бишкек шаарында 66,9 миллион сом, Жалал-Абад облусунда 59,4 миллион сом, Ош облусунда 71,8 миллион сом, Ысык-Көл облусунда 25 миллион сом, Нарын облусунда 13,6 миллион сом, Талас облусунда 12,3 миллион сом, жана Чүй облусунда 39 миллион сом. Жеке коргонуу каражаттарын корудаган жетиштүү, бет каптар 3.102.847 дана. Дезинфекциялоо каражаттар 199.960 дана. Бир жолку коргоочу костюмдар 536.250 дана. Көп ирет колдонуучу коргоочу костюмдар 47.107 дана. Бир жолку коргоочу халаттар 282.556 дана. FFP2 респираторлары 482.214 дана, FFP3 респираторлары 114.823 дана, респираторлар 170.661 дана, бахилалар 952.505 бар, көз айнектер 129.559 дана, кол каптар 3.593.900 бар. Ошондой эле bizde медициналык жабдыктар, кычкылтек концентраторлары жалпысынан 8300 дана, анын ичинен 5500 азыркы кезде иштеп жатат. Андан сырткары жасалма дем алдыруучу аппараттардын саны 860 дана, анын ичинде 430 бүгүнкү күндө стационарларда коронавирус менен ооруган бейтаптарга жардам берүүдө. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар, өзүңүздөргө белгилүү, негизги ушул жугуштуу оорулардын алдын алуу боюнча көп каражаттарды пайдаланса болот, көп ыкмалары бар. Эң негизгиси бул эмдөө же болбосо вакцинация. Өзүңүздөргө белгилүү, 26 марттан бери Кыргызстанда эмдөө жүргүзүлүп жатат.
коронавирусқа қарсы жалпысына бүгінгі күнде 126.424 жаран биринчи доза менен емделді, экинчи доза менен 82.345 жаранға емдеу жүргізілді. Емдеу іштеріне өте көңіліңіздерді бұрауыз, себебі жақын күндерде дағын массалық емдеу жүргізіледі коронавирусқа қарсы. Емдеу пункттарына келіп, емделсеңіздер болады. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, разрешите мне ознакомить вас со статистическими данными по COVID-19 в Кыргызстане на сегодняшний день, 8 июля. За последние сутки по республике выздоровели и выписаны с лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 757 пациентов. Из них в городе Бишкек 401, в городе Ош 79, в Чуйской области 101, в Ошской области 44, в Таласской области 8, в Нарынской области 10, в Иссыкульской области 15, в Джалабадской области 74 и в Баткенской области 25 пациентов. За весь период всего выздоровело 115 513 пациентов и составило 85,1% от всего количества заболевших. На 8 июля 2021 года всего по республике за сутки зарегистрировано лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 1238 новых случаев. Из них в городе Бишкек 693, в городе Ош 67, в Чуйской области 151, в Ошской области 82, в Таласской области 15, в Нарынской области 17, в Иссыкульской области 38, в Джалабадской области 86, в Баткенской области 89. За весь период зарегистрировано всего 135 739 случаев. Из них 87 591 случай лабораторно подтвержденные, 48 148 случаев клинико-эпидемиологически подтвержденные COVID-19. Показатель распространения или репродуктивное число, заразность, РТ составил 1,1. Лабораторные клинико-эпидемиологически подтвержденные случаи COVID-19 в разрезе регионов составил в городе Бишкек 685 случаев лабораторно подтвержденных, клинико-эпидемиологически 8. В городе Ош 63 случая подтвержденных COVID-19, клинико-эпидемиологически 4. В Чуйской области 140 подтвержденных, 11 клинико-эпидемиологических. В Ошской области 71 случаев лабораторно подтвержденные, 11 случаев клинико-эпидемиологически подтвержденные. В Таласской области лабораторно подтвержденные 15 случаев, и все 15 случаев это лабораторно подтверждено. В Нарынской области 15 случаев лабораторно подтвержденные, клинико-эпидемиологические 2 случая. В Иссыкульской области 34 случая лабораторно подтвержденные, клинико-эпидемиологические 4. В Джалабадской области 86 случаев, все лабораторно подтвержденные COVID-19. В Баткенской области 85 случаев лабораторно подтвержденные и 4 случая клинико-эпидемиологические. Всего 1194 случая лабораторно подтвержденные COVID-19 и 44 случая клинико-эпидемиологически подтвержденные. За последние сутки 9299 ПЦР-исследований проведено. На сегодняшний день на стационарном лечении в республике всего по республике находится 4525 пациентов. На амбулаторном лечении находится 12506 пациентов. В стационарах города Бишкек 1984 пациента, в городе Ош 223, в Чуйской области 851, в Ошской области 402, в Таласской области 51, в Нарынской области 93, в Иссыкульской области 355, в Джалабадской области 368, в Баткенской области 198 пациентов. Из 4525 пациентов, находящихся на стационарном лечении, 76 пациента или 1,6% в удовлетворительном состоянии, 2970 или 65,6% средней тяжести,
1293 больных или 28,5% в тяжелом состоянии и 186 больных или 4,1% в крайне тяжелом состоянии. На амбулаторном лечении находятся 779 пациентов в городе Бишкек, в городе Ош 772 пациента, в Чуйской области 1232 пациента, в Ошской области 700, в Таласской области 150, в Нарынской области 101, в Иссыкульской области 114, в Джалабадской области 828 и в Баткенской области 880 пациентов. За последние сутки зарегистрированы 10 летальных случаев от COVID-19. От лабораторно подтвержденных COVID-19 4 случая, и все в городе Бишкек. От клиника эпидемиологически подтвержденных COVID-19 умерло 6 пациентов, 6 пациентов. В городе Бишкек 2 случая, в Чуйской области 3 случая, в Иссыкульской области 1. По республике зарегистрировано всего 2073 случая с летальным исходом. Из них лабораторно подтвержденные 799, клиника эпидемиологически подтвержденные 1274. Среди медицинских работников за сутки зарегистрировано 50 новых случаев COVID-19. В городе Бишкек 20, в Баткенской области 9, в Джалабадской области 8, в Иссыкульской области 3, в Ошской области 6, в Чуйской области 4. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 5732 случая. За сутки из стационара выписаны 7 медицинских работников, из домашней самоизоляции выписаны 16 медицинских работников. Всего по республике выздоровели 5055 медицинских работников. На 8 июля 2021 года всего в 77 стационарах развернуты 5856 коек для ковидных больных, из них 455 – это палата интенсивной терапии. По городу Бишкек развернуты 2152 койки для приема пациентов с коронавирусной инфекцией, из них 163 – это палата интенсивной терапии. У нас постоянно находятся свободные койки и свободные койки палаты интенсивной терапии. В городе Бишкек, учитывая большое количество выявленных случаев, за последние сутки мы разворачиваем еще дополнительно 190 коек. Дополнительно мы готовим еще 200 коек. Из них 30 коек палаты интенсивной терапии. В регионах коек для коронавирусных больных, в том числе и палаты интенсивной терапии, в настоящее время достаточно. Также сообщаем, что по данным Организации здравоохранения Республики по состоянию на 30 июня 2021 года фактический запас лекарственных средств составил на сумму 317,7 миллиона сомов. В Баткенской области на 29,5 миллиона сомов, в городе Бишкек 66,9 миллиона сомов, в Джалабадской области 59,4 миллиона сомов, в Ошской области 70,8 миллиона сомов, в Иссыкульской области 25,2 миллиона сомов, в Нарынской области 13,6 миллиона сомов, в Таласской области 12,3 миллиона сомов и в Чуйской области 39 миллионов сомов. Средств индивидуальной защиты в этом году тоже в достаточном количестве. В настоящее время находится в запасе масок на 3 миллиона 102 тысячи 847 штук. Дезинфицирующих средств 199 тысяч 960 штук. Одноразовых защитных костюмов 536 тысяч 250 штук. Многоразовых защитных костюмов 47 тысяч 107 штук. Одноразовые защитные халаты 289 тысяч 556 штук. Респираторов FFP2 482 тысячи 214 штук. Респираторов FFP3 114 тысяч 823 штуки. И респираторов 170 тысяч 660 штук. Бахил на 952 тысячи 505 штук. Очки 129 тысяч 559 штук. И перчаток 3 миллиона
593 903 штуки. Кроме того, по данным Департамента лекарственных средств, медицинских изделий в аптеках республики достаточно лекарственных средств и медицинских изделий, необходимых для лечения коронавирусной инфекции. Уважаемые телезрители и радиослушатели, вы знаете, что есть определенные меры защиты от инфекционных заболеваний, и основным методом является эта вакцинация. На сегодняшний день провакцинировано по республике 126 424 человека, первой дозой и второй дозой 82 345 человек. Призываем всех отнестись серьезно к своему здоровью, здоровью окружающих, близких и родных, и прийти в прививочный пункт и получить вакцинацию против коронавируса. Уважаемые телезрители и уважаемые радиослушатели, другими методами защиты от инфекции, от коронавируса и себя, и окружающих является это постоянное ношение масок, соблюдение санитарно-гигиенических и противоэпидемических правил, режима, постоянное мытье рук, обработка рук дезинфицирующими средствами, а также соблюдение социальной дистанции. Мы бы призвали наших граждан, особенно молодежь, обратить внимание на здоровье своих близких родственников в старшем возрасте, старше 65 лет, чтобы они меньше находились в людных местах и посещали массовые культурные мероприятия. Особенно обратить внимание на хождение наших людей в автотранспорте, где ограниченное пространство, в ограниченном пространстве в зданиях, и меньше посещать тои, увеселительные праздники, свадьбы. Призываю соблюдать строго наши рекомендации. Этим самым вы сохраните здоровье и себе, и окружающим. Спасибо за внимание. Всем желаю здоровья. Түз эфирди улантабыз. Онкологиясы бар бейтаптарды вакцинациялоо жөнүндө Улуттук онкология жана гематология борборунун клиникалык иш боюнча директорунун орун басары Дөөлөтбеков Суйтбек Муратбекович маалымат бермекчи. Далее о вакцинации от COVID-19 при онкологических заболеваниях выступит замдиректора по науке Национального центра онкологии и гематологии Дөөлөтбеков Суйтбек Муратбекович. Вам слово. Урматтуу телегөрүүчүлөр жана радио угармандар, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, ежегодно по республике выявляется более 5000 онкологических больных. В 2020 году впервые взято на учет 5377 больных. Умерло 3539 пациентов. На сегодняшний день на учете состоит 28 586 больных. В структуре онкологической заболеваемости первое место занимает рак молочной железы, второе место рак шейки матки и на третьем месте рак желудка. Среди мужского населения первое место занимает рак желудка, второе место рак легкого, а затем рак печени. Смертность по республике составляет 53,7 на 100 тысяч населения. На первом месте в структуре смертности стоит рак молочной железы, на втором рак желудка. Одногодичная летальность составляет около 53%. Это означает, что более половины больных, впервые взятых на учет, погибает не дожив до 1 года. Одной из причин высокой одногодичной летальности является позднее обращение больных к врачам. Больные обращаются в поздних стадиях, в 3-й и 4-й стадии. В 4-й стадии обращается около 30% больных, а на ранних стадиях, это 1-я и 2-я стадия, выявляется в 33% случаев. А при раке желудка легкого пищевода выявляемость 1-й и 2-й стадии составляет только 11 и 12%. По вопросу, можно ли и нужно ли прививаться от ковида тем, кто борется с онкологией, и какие здесь есть нюансы. Для онкологических пациентов риск тяжелого течения коронавирусной инфекции и летального исхода примерно в 2 раза выше, чем для обычных людей. Современная медицина строится на тех доказательствах,
которые получены в процессе клинических исследований. К сожалению, пока недостаточно исследований, которые могли бы давать рекомендации относительно вакцинации от COVID-19 для онкологических пациентов. Исходя из цифр тяжелых осложнений и смертности от ковида у пациентов с онкологией, а они в 2 раза выше, чем в основной популяции, вакцинация нужна. Если говорить об эффективности, то у большинства онкологических пациентов, особенно у тех, которые получают химиотерапию, снижено количество так называемых плазматических клеток. А это клетки иммунной системы, которые вырабатывают антитела, в том числе COVID-19. Угнетение кровотворения, которое связано как с химиотерапией, так и с опухолью, снижает вероятность того, что будет выработано достаточное количество антител после прививки. Первейшая задача для иммунной системы онкологического больного – это борьба с раком. Рак – это очень широкое понятие. Есть онкологические пациенты, которые прошли лечение несколько лет назад, и заболевание сейчас находится в ремиссии. А значит, пациент не проходит химиотерапию, его иммунная система не оставляет растущая опухоль. Таким пациентам вакцинация не навредит. И такой группе пациентов можно посоветовать идти в поликлинику и делать прививку, проконсультировавшись со своим лечащим врачом. Вторая группа пациентов – это те, кто нуждается сейчас в противоопухолевом лечении. Проведение противоопухолевого лечения – это химиотерапия, лучевая терапия, а также операция – может значимо ослабить иммунную систему. С одной стороны, в этой ситуации существует вероятность более тяжелого течения вирусной инфекции, а с другой можем столкнуться с низкой эффективностью вакцинации, поскольку у таких больных иммунитет снижен, следовательно, и будет низкий иммунный ответ на вакцинацию. В любом случае, на мой взгляд, стоит рассматривать таких пациентов как кандидатов на вакцинацию после завершения основного лечения, через определенное время, тщательно оценивая соотношение потенциальной пользы и возможные риски. Важно помнить, что решение здесь должно приниматься вместе с лечащим врачом и индивидуально. Спасибо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. 2020 жылы Кыргыз Республикасы боюнча биринчи жолу кайрылган 5377 онкологиялык бейтап алгачкы ирет эсепке алынды. 3539 адам каза болду. Эсепте 28586 адам турат. Башкаларга караганда онкологиялык бейтаптар үчүн коронавирустук инфекциянын оор өтүү жана каза болуу коркунучу болжол менен 2 эсе жогору. Заманбап медицина клиникалык изилдөөлөрдүн процессинде алынган далилдерге негизделет. Онкологиялык бейтаптардын COVID-19 эмделүүсү тууралуу сунуштамаларды бере ала турган изилдөөлөрдүн азырынча жетишсиздиги өкүнүчтүү. Онкологиясы бар бейтаптардын ковидтен оор кабылдоолорунун жана каза болуунун санына караганда негизги популяцияга караганда алар 2 эсе жогору эмдөө зарыл деп эсептелинет. Натыйжалуулук жөнүндө айта турган болсок, анда онкологиялык бейтаптардын көпчүлүгүндө өзгөчө химиотерапия алгандарда плазмалык клеткалар деп аталгандардын саны төмөн. А бул антителлар иштеп чыгарган анын ичинде COVID-19га иммундук тутумдун клеткалары. Химиотерапия менен да, шишек менен да байланыш болгон кан жаралуунун төмөндөшү эмдөөдөн кийин антителлардын жетишээрлик санда иштелип чыгуу мүмкүндүгүн төмөндөтөт. Онкологиялык бейтаптын иммундук тутуму үчүн эң биринчи маселе бул рак менен күрөшүү. Рак бул абдан кеңири түшүнүк. Бир нече жыл мурун дарыланган жана азыркы убакытта оор ремиссияда болгон онкологиялык бейтаптар бар. Демек, бейтап химиотерапия албайт, анын иммундук тутумун өсүп келе жаткан шишек алжыратпайт. Мындай бейтаптарга эмдөө зыян бербейт. Жана бейтаптардын мындай тобуна өзүңүздүн докторуңарга барып, поликлиника барып, эмдөө алгыла деп кеңеш берсе болот. Бейтаптардын экинчи тобу азыркы убакытта шишекке каршы дарылоого зарыл болгондор. Шишекке каршы дарылоонун өткөрүлүшү, химиотерапия, нур дарылоосу жана операция иммундук тутумду бир далай алсырата алат. Бир жагынан бул кырдаалда вирустук инфекциянын татаалыраак өтүү мүмкүндүгү бар.
башка жагынан эмдөөнүн төмөн натыйжалуулугу мүмкүн болушу мүмкүн. Кандай болбосун, менимче мындай бейтаптарды негизги дарылоосу бүткөндөн кийин потенциалдуу пайданын жана мүмкүн болгон коркунучтардын айкалышын кылдат тарызылап туруп, эмдөөгө талапкерлер катары караштыруу зарыл. Бул жерде чечим доктор менен чогуу жана бейтаптын учурдагы акыбалына жараша кабыл алынарын эстен чыгарбоо керек. Рахмат. Благодарим за внимание, уважаемые телезрители и радиослушатели. Прямой эфир вы можете посмотреть на каналах ЛТР, Алато 24, Пирамида, КТРК, 5 канал, на странице в Facebook и YouTube канале МТРК ЛТР. Түз эфирди ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида, ЛФМ радиосунан и YouTube каналынан көрө алсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.